Саламатсызбы, урматтуу көрөрман. Бүгүн бизде түштүк аймактык жүрөк кан тамыры хирургия илимий борборунун жетекчиси профессор кардиак хирург Калдарбек Абдыраманов мырза конокко келип отурат. Калдарбек агай, саламатсызбы? Саламатсызбы. Соолуктарыңыз, иштериңиз кандай? Жакшы, рахмат. Агай, бүгүн сиз менен ушул адамдын баягы кан айлануу системасын камсыз кылган жүрөк темасында сүйлөшкөнү отурабыз. Негизи Кыргызстанда жүрөк оорулары боюнча акыркы жылдарда маселе кандай, статистика кандай? Кандай деп айтсам, эл аралык статистика бар, бирок биздин мамлекет тоолуу өлкө болгондуктан бир аз айырмаланат да. Бирок баары бир тенденция бирдей эле. Дүйнөдө жүрөк ооруларынын анан ошо жүрөк оорудан каза болгон адамдардын саны жыл сайын көбөйүп атат. Эми жанагы бул цивилизациянын оорусу деп айтат да. Ошонго окшошуп жакындап баратат, себеби жанагы адамдардын кыймыл аракетинин азайышы, салмак көбөйөт, жана жеген тамактын баардыгы жанагы калориясы көп болгону менен жанагындай жугумдуу эмес да, кыргызча айтканда. Илгеркидей жана экологиялык таза тамак ашоо, ушулардын баардыгы келип, анан ошо жүрөк ооруларынын көбөйгөнүнө түрткү болуп атат да. Анан ошол жүрөк оорудан каза болгондор көп кездешип атат да. Мисалы үчүн бизде жылына акыркы 5 жылдын ичинде, 18 миңден 19 миңге чейин акыркы эсептер боюнча 20 миңге чейин адам жүрөк оорудан каза болот. Бул Кыргызстан боюнча бир жылда. Жылына. Бул өтө көп санда. 20 миңден өтө көп санда. Орточо алганда жана каза болгон өлүмдөрдүн 50-51% пайызы 2 кишинин бири, 2 киши каза болсо, ошонун бири оорудан каза болгондор. Жүрөк ооруларынан каза болот. Жүрөктөн эле эмес, жүрөк кан тамыр ооруларынан, жана инсульт деген дагы ошолор кирип кетет да. Азыр эми медицина деле жакшы, жашоо шарты деле жакшы, кыйынчылык жок, ачка болгон эч ким жок да. Бирок ошентсе дагы баягы көрсөткүчтөр мурдагыдан жогору, Ооба. Мындай да, бул бир нерсени жакшы туура түшүнүш керек. Илгери азыр дүр дүйнө тамак жейбиз го, тамактын түрлөрү көп. Илгери тамактын түрлөрү аз эле болгон, бирок ал экологиялык таза болгон да. Таза. Кошумча эч кандай эме жок. Ачка жүрсө дагы адамдар бир жолу жакшы тамак жеп алып, таза тамак жешкен. Бул биринчиден, экинчиден азыркыдай интенсивдүү жашоо жок болгону менен ал убакта убакыт жай өткөндөй, событиялар аз болгон учурда убакыт жай өткөндөй сезилет да. Анан адамда жанагындай стресс акыбалда азыраак болгон да. Эми жайлоодо мал багып жүрөт, той бир айда 1-2 жолу той тамаша болсо, жанагындай оюндар болушу мүмкүн, эмоциялар азыраак болгон да ал убакта. Жаратылыш менен түз байланышта болуп, жаратылыштын шартында жашаган. Азыр биз, азыркы замандын адамдары андай шартта эмес да. Биз жанагы цивилизациянын шартына көнүп жашап атабыз да. Мына азыр бир убак бир жака барам деп белгилесең, убагында барышың керек, жолдон машиналар пробка болуп атпайбы? Анан бардык жакта давление көтөрүлөт. Ушунга окшогон эми толгондук себептер ушу адам жүрөк ооруларынын көбөйгөнүнө шарт түзүп атат. Жалаң эле жүрөк оорулары эмес, башка оорулардын да көбөйүшүнө шарт түзүп атат да. Ошондуктан мындай жашоо жакшы болуп, кооз болгону менен биздин ден соолукка ошол жашоонун тийгизген таасири өтө тескери болуп атат. Бул адамдардын баягы цивилизацияга көнүп атканына байланыштуубу же негизи адамзаттын жашоо процесси дайыма эле ушинтип өзгөргөн сайын баягы ден соолукка байланыштуу маселелер курчуп келгенби? Мен өзүм жеке врач катары түшүнүгүмдө мына цивилизация деп жанагы ушул аламдашуу абдан бат жүрүп атат да. Мына бүгүн соту телефондон бир модель чыкса, эртең 3 айдан кийин жаңы модель чыгып атат го, жаңы функциялар менен. Адамдын өзүнүн жаратылышынан жаралган мындай коргонуу, защитный функциялары, адаптация жана көнүү деп, адаптациядан көнүү да, ошол жаңы шартка көнүү мындай өзүнүн мүмкүнчүлүктөрү чектелген да. Себеби бир адамдын өмүрү, бир муундун өмүрү 25 жылда айтылат да. 25 жылда араң генетикалык деңгээлде бир мутация болот. Бир генде бир кичинекей бир жери өзгөрөт да. Жана генетически тарыктан канча жыл жашаган адамдар деп таап алып атат го, сөөктөр качан жашаган. Ошол 25 жылда бир өзгөрөт да.
А биз 25 жылдын эмес 25 күндө кээ бир нерселер өзгөрүп кетип атат да. Ошондуктан адамдын организми, биздин акыл эс ошол тез өзгөрүп аткан шартка көнө албай атат да. Успеть этпей атат орусча айтканда. Жетише албай калып атабыз. А бул адам ден соолугу үчүн, адамдын денеси үчүн стресс деп айтайлы. Эми пландаштырылбаган нерсе болуп атат да. Ошондуктан жана келишпөөчүлүк биздин акыл эсибизде жакшы медицина бар дегенибиз менен адамдын организми ага мындай тез көнүп кете албайт. Баягы айтат го, бизде эне жүрөгү дейт. Аялдарга баягы жүрөккө байланышкан сөздөр көбүрөөк да, эненин жүрөгүнө дүйнөп атат дейт. Негизи эркек менен аялдын жүрөгүндө айырмачылык барбы медициналык көз караштан караганда? Мен эми күндө көрөм да жүрөктү. Туура сурап атасыз, мен да кээде ойлонуп калчумун да, мурун эми студент кезде, ал эми мен күндө 2-3 операция кылам, жүрөктү орусча айтканда таптаза көрөм да, голый, эч нерсеси жок көрөм да. Биз эми врачтардын көбү эле жана кардиологдордун өзүлөрү деле жүрөктү көрбөйт. Живое сердце не видели деп мен айтып калам тамашалап. Биз эми кардиохирургдар күндө ачып көрөт. Айырмасы бар. Жаш адамдар менен жаш балдардын жүрөгүнүн айырмасы азма менен жердей, биринчиден мындай караганда эле. Анан кээде жанагыоорлуу жүрөк деп айтабыз шарттуу түрдө, бирок негизинен анатомиясы таза жүрөктөр болот да, бирок жана ритм бузулат, бирок ачышка туура келет да. Алардын жүрөгү жана ooрлуу жүрөктөр менен салыштырсаң, алар да асма менен жерде айырмаланып турат, билинип турат да. Жана азыр биздин коронардык болезнь деп коет, жана жүрөктүн тамыры, жүрөктүн өзүнүн тамырынын өзгөрүшү, ошонун оорусу менен ооругандардыкы такыр башкача. Албетте эне жана эне жүрөгү анан сүйүү менен байланыштырат жүрөктү. Жок, жүрөк бул өзүнчө эле бир мотор. Бирок биздин белгилүү орустун белгилүү кардиохирург академик Лео Бакер айткандай, жүрөк бул эң жөнөкөй, ошол эле учурда эң татаал, ошол эле учурда эң кооз, анан эң күчтүү орган, анан эң негизгиси ошол эң мындай нежный орусчасы, ошол кыргызча айтканда өтө назик, сезимтал орган да. Ошондуктан бирөөнү көргөндө жакшы кооз бир пейзажды көрсөң же жакшы адам менен сүйлөшүп атканда жүрөгүң дүкүлдөп, кан басымың көтөрүлүп, анан адам ошону сезет да. Мисалы үчүн жаш жигиттер сулуу кыз көрүп калса, жагып калса, жүрөгү дүкүлдөгөнүн сезет, жүрөгүм дүкүлдөп, мына мен жүрөгүм менен сүйдүм деген ошондон келип чыккан да. Жүрөк бардык нерсеге, жүрөк менен адам жек да көрөт да. Жек көрөт, мен жүрөгүм, ичимен жек көрөм деген сөздүн өзү мааниси ошондо да, жүрөк орусча айтканда реакция кылат. Ар бир нерсеге жүрөк менен адам реакция кылат. Бирок негизинен көп процесстер, көп кубулуштар адамдын денесиндеги мээ менен байланышкан. Жүрөк негизинен эле мотор, канды айлантып денеге таркатып турат да. Анан жана жүрөк менен кабыл алдым деп сиз айтпайсызбы? Анан баягы мен жүрөгүм сезди дейт го. Ооба. Чын жүрөктөн жакшы көрөм дейт, Анан кийин негизи жүрөктө кандайдыр бир кан айлануу процессинен башка дагы бир артыкчылыктар барбы? Берилгенби организмде? Эми жүрөктү негизи эле адамдын денесиндеги бардык органдар бири-бири менен байланышкан. Кандын составында гуморалдык, жанагы гормоналдык, анан нерв системасы аркылуу ар бир органга кичинекей нерв бутакчалары келет да. Анан жүрөктө ал бутакчалар абдан көп. Анан бардыгы ошо мээ аркылуу өтөт. Жүрөк өз алдынча иштебейт. Мисалы үчүн образын айтканда, мисалы үчүн дүлөй киши менен кулагы укпаган да, анан көзү көрбөгөн киши менен таза адамдын айырмасы бир сыртта бир кубулуш болсо, бир жерде өрт чыкса, дүлөй киши көрбөйт да. Анын жүрөгү ошол бир калыптаса болуп турат да, жана көрүп турган кишиники ошону көргөндө реакция болот. Ошондуктан жүрөктүн өзүнүн функциясы эмес, бул эми жанагы
башка органдар менен көз, кулак, жыт, ушулардын баары келип нерв системасы аркылуу жүрөккө ошол сигнал берет да. Качыш керек, чуркаш керек. Ошондо жүрөк батырап иштеп баштайт. Ошого ылайык процессти жүргүзүп жүрөк көз каранды органда негизи жүрөк көз каранды. Анан баягы философиялык сөздөрдө башкачараак айтат да, жүрөктү багындырып болбойт, жүрөк эч нерсеге баш бербейт деп. Бирок мындай караганда адам өзүнүн колун тыйып кое алат, көзүн жумуп кое алат да, бирок жүрөктү токтотуп кое албайт да. Жүрөктү токтотуш кыйын да, токтото албайт. Эми чочуп кеткенде, катуу чочуп кеткенде, мисалы үчүн жүрөк токтоп калат деп айтат го, балдар коркуп калган жүрөк токтоп калат. Ошондо дагы бир кандайдыр бир чындык бар да. Адам коркуп кеткенде жүрөк катуу батырап кетет. Балдардын жүрөгү ошол текшерсең, ошол чочутуп койсоң, катуу урушуп койсоң да жүрөгү батырайт да. Өтө катуу батырагандан фибрилляция дейт, ошондо токтоп да калышы мүмкүн, чындап токтоп калышы мүмкүн. Ушуна коркунуч болот экен да. Өтө коркондо токтоп деле калышы мүмкүн. Ал токтогонун жолу мындай медицинада өзүнө түшүндүрүлөт. Мындай жөн иштеп барат эле токтоп калбайт да. Катуу сого баштайт, анан фибрилляция болот. Анан токтоп калышы да мүмкүн да ошондой. Ошон үчүн айтат жүрөгүм токтоп калат. Бизде кыргыздарда айтат го, жүрөгү түшүп калыптыр, анан жүрөгүн көтөртүш керек деген. Медицина кандай карайт ушуну? Ошол ал дагы нерв менен байланышкан деп атпаймынбы? Чочуп калган деп айтат да. Чочуп калыпты деп. Эгерде ошол бул рефлекс деген жана нерв системанын эки мындай цепочкасы болот да. Бир үзгүлтүксүз эмес, үзгүлтүктүү бир цепочка. Тияктан сигнал келсе, көрсөң, ошону кабыл алып жүрөккө берет, жүрөк анан катуу сого баштайт, анан кайра келет. Жүрөгүм адам өзүн жакшы сезе баштайт, же жаман сезе баштайт, ошол цепочка аркылуу да. Ошол бир убактарда, мисалы үчүн адам коркуп калса, ошол көнүмүш болуп калышы мүмкүн да. Бир нерсени көрсө чочуп кетет да. Же бирөөнүн бир сөздү укса, уктап атканда чочуп ойгонот. Же чочуп ойгонот, ошо рефлекторун ошол кайталанып калышы мүмкүн. Анан жанагы көтөрүү же эмдөө дегендин ал механизми мындай. Баланын башын бутун кичинекей баланын мисалы үчүн мен деле бала кезде ошол эмчи-домчуларга алып барган учурлар болгон, билем. Анан бутун асманга көтөрүп туруп баланын башын жерге салганда бала чочуйт да, коркот. Жанагы рефлексти бузат да, мурдагы рефлексти бузат. Жүрөк, мисалы үчүн баланын башы көтөрүлгөндө, жүрөк эми буту жогору көтөрүлүп башы ылдый түшкөндө, жүрөк албетте салбаңдап ылдый аңтар теңтер болот да. Анан ошол учурда бир механикалык түрдө эле, анан бул биринчиден, экинчиден ошол бала чоңураак бала болсо, чоңураак киши болсо, эми ушул кишинин эмдөөсүнөн мен жакшы болуп кетем деген сезим болот да. Ушулардын баардыгы чогулуп келип, ошол жанагы рефлексти токтотот. Анан ой, мен жакшы болуп калдым. Жүрөгүм батырабай калды деген болушу мүмкүн. Бирок ал оору болгон болсо, ошондо оорулар бар да. Ал көтөрмөктөн аңтарсаң да, теңтелсең да эч нерсе өзгөрбөйт. Ооруга байланышпаган баягы жүрөк түшүп калган, чочуп калган нерсенин, демек ушул нерсенин реалдуулугу бар экен. Реалдуулугу бар. Рефлекторный жанагы бир көнүп калат да коркуп. Кээ бир кишилердин нерви жука деп айтат го, нерви жука деген өтө сезимтал адамдар. Кыймылдабайт, кээ бирлери унчукпайт, сен таяк менен чапсаң дагы деп койгон кишилер бар да, оор, басырыктуу. Алардын нерви калың деп коет, ушундай сөз бар го ичинде. Алар ошо көп реакция кылбайт да. Жанагы өтө өзгөчө кыздар, жана эненин жүрөгү, кыздардын жүрөгү деген сөз, ошо кыздар, аял заты эркекке караганда сезимталыраак болот да. Нерви жукараак деп айтайлы кыргыз тилиме. Ошон үчүн аларда жанагындай реакция көп болот. Биздеги Кыргызстандын шартындагы жүрөк оорулардын баягы тубаса эмес пайда болуп аткан жүрөк оорулардын кайсы түрү көбүрөөк, анан кантип алдын алса болот азыр? Бизде жүрөктүн ишемиялык оорусу деп коет, жана кан, эми жүрөк дагы булчуң да. Ага кан келип туруш керек. Жакшы иштеш үчүн кан келип туруш керек. Ошол жүрөктүн кан тамырларынын өзү ичкере баштайт. Ошону ишемиялык оору деп айтылат, жана кан жетпейт. Өзүнүн булчугуна, жүрөктүн булчугуна кан жетпей калган учурлар болот. Өзүнүн тамырларынын диаметри кичейип, көбүнчө сахарный диабет мен көрүп жүргөн адамдардын 90-95%-ында 15 жыл эмес, 5 жыл сахарный диабет болсо, сахары көтөрүлүп, жакшы каралбай жүргөн болсо, дарыланбай, ал кишилерде ошо 100% жүрөгүнүн кан тамырларында өзгөрүш болот.
анан бөйрөгүнүн кан тамырларында өзгөрүш болот, көздүн кан тамырларында, мээнин кан тамырларында, бардык эле кан тамыр бар жерде ошо кан тамырлар ичкере баштайт да. Склероз деп коет, сужение. Анан ошол оорулар негизинен азыркы жүрөк ооруларынын 60-70%-ын түзөт. Биз мисалы үчүн мен күндө 3 операция кылсам, ошо экөө ошондой коронардык оору менен ооругандар. Анан биз аны шунт коюп, бутунан тамыр алып, ички көкүрөк тамырын алып, кан жасалма кан айландыруу система кылып, анан ошол улап, тамырын улаган операциялар жасайбыз. Адамдардын өмүрүн улаганга болот ошол менен. Бирок бул эми азыркы медицинанын жетишкен деңгээли ошондой мүмкүнчүлүк берип атат бизге. Бирок менин оюмча бул деле чек эмес. Дагы бир 10-15-20 жылдан кийин дагы бир жаңы методдор чыгат. Улам жаңы технология өнүккөн сайын медицинанын шартында да жакшынакай бир жаңылыктар болуп атат. Анан адамдын өмүрү мындай такырды бесконечно улай албасак дагы бир 200-300 жылга чейин адамдын өмүрүн уласа болот го дейм да. Жакынкы эле 50-30 жылдын ичинде ушундай бир мүмкүнчүлүктөр түзүлөт деп мен. Лимпоз катары, врач катары, кардиохирург катары ушундай ишеничим бар да. Ооруган адам маанай аябай жакшы болуп жүрүп айыгып кетсе болобу? Жок. Эми мындай да, оору менен субстрат болсо, субстрат деп айтабыз. Эми оорунун бир органикалык причинасы болсо, жана сужение бар деп атпаймынбы? Эгерде кан тамырда сужение болсо, ал маанайыңды күндө концерт көрсөң деле, аны айыктыра албайсың да. Ошондой. Жанагындай жүрөктүн кээ бир оорулары бар, функциональный оору деп айтабыз. Мисалы үчүн көөсү менен же келинчеги менен же үй бүлөсүндө же жумушунда бир проблема болгон адамдар көп го азыр бизде. Анан жана каражат жок дегенде мында жашоодогу бир проблемасы бар адамдар ошол негатив акыбалдардагы адамдын ошол постоянно ошондой боло берсе, жана жүрөгү постоянно дайыма ошо жыйрылуу абалында болуп, патырап, анан жүрөгүнө күч келет деп айтайлы да, мындай түшүнүктүү. Анан ошолордо оору болот. Эгерде ошол кишилерди мындай жакшы шарт калып барса, ошол издегенин тапса, үй жок болсо, үйлүү болсо, кичине өзүнө келип жакшы эс алса, албетте ал оору жоголот. Ал дагы оору, функционалдуу оору деп айтылат. Кандын басымы ошондо көтөрүлөт, жүрөк катуу согуу баштайт, билбейт өзү, мен жүрөгүм ооруп атат дейт. Албетте кан тамыр кысылганда, спазм болгондо кан аз келе баштайт жүрөккө, анан жана ооруганы сезилет да. Кан жетпегенде ошо адам жүрөгү ооруганы ошо кан жетпей калганда болот. Анан эгерде шарт жакшы болсо, жашоо шарты жакшы болсо, эмгек акысы көтөрүлсө, настроениясы жакшы болсо, ошондо функционалдык оорулар азайып кетет. Бирок мындай бир мен көп өзүм тажрыйбамда. Эми оорулуу адамдарды мен келгенде эле, кабинетке киргенде эле канчалык деңгээлде оорулуу экенин божомолдоп биле коем да. Бул байкуш өтө эле өтүшүп кеткен экен деп. Же болбосо карап туруп, бул кайсынысы 3 киши келип калышы мүмкүн да. Тууганы. Силер кайсысы, кимиңер? Мен бирөө сразу сен оорулуйсуң, жат, бул кушетка деп, ошо оорулууну мен сөмөй менен көрсөтө алам да, айтпаса деле. Кээ бир учурларда карап туруп, силер кимиңер оорулуусуңар, кимиңер десең, ошондо сразу билесиң. Мен эле деп анан кийин күлүп жайнап бирөө чыга калат. Сен кантип жүрөгүң оорушу мүмкүн деп мен сразу айтам да. Анан жалптарын айтат да. Анан ушинтип түнү уктабайм, жүрөгүм патырайт. Күйөөң кайда иштейт? Күйөөм Москвада. Качан келди? 5 жыл мурун келди. Ушунга окшогон бир проблема да булчу. Болбосо балдарым бар, ачка калып атат, мектепке бара албайт. Или ошондой жеке проблемалар, же жумушунда проблемалар, же иштеген жеринде проблема. Ошонун баардыгы анда караганда ден соолугу таза адамдай болуп турат. Анан мен ошондо айтам да. Кызым же иничек, сен жүрөгүң таптаза экен да. Операция эмес, сен дарылаштын да кереги жок. Байке чын ошондой көзү ачылып, анан кийин звонить эткен учурлар болот. Байке, мен ошондон кийин баягында мен тааныбай калам да. Кээде жолугуп калат. Жолдон аэропорттон жолугуп калса, байке баягында билесиң. Ошондон бери жүрөгүм ооруп калды. Эмне болду десем, ушундай болду. Анан мен өзүмчө күлүп коем. Сөздүн күчү канчалык деңгээлде ошол адамдын жүрөгүнүн оорусунда дарылап коет да кээде. Канча жылдан бери операция жасайсыз? 87 жылдан бери. Ошондо канча жыл болот? 35 жыл деп эсептеп жүрөм. 35 жылдын тегерегинде эң оор операцияңыз качан болду? Эң оор операция эми
мындай менде жанагы чыныгы хирургиялык көз караш менен хирургдун көз карашы менен оор операциялар көп болгон. Бирин экинин бар, аны айтпай эле коеюн, мен жанагы аны элестеткиле, могу свет өчүп калса, экөөбүздүн акыбалыбыз эми. Силерде да капкараңгы турбу, айнеңер жок. Биз операционныйда ушундай акыбалда. Мен свет өчүп калып, Жалал Абадта иштеп, жаңы иштеп баштаганда. 23 жаштагы кыз болчу, болгондо да ошол кезде губернатордун бир тууган бөлөсү. Эмелестет, кандай стресстүү акыбалда. Эми мен ата энеси, тууган уругу ким экенине мага баары бир. Мен оорулуу үчүн баардыгы мен үчүн бирдей, бирок баары бир свет өчүп калып, демейде бизде бир 5-10 мүнөттүн ичинде жанагы күйөт, свет күчү эле да. Ал бул жолу ошол 15-20-36 мүнөткө чейин күйбөй калган. А жанагы биздин аппаратуранын мүмкүнчүлүктөрү да алар эски. 10 мүнөт, 15 мүнөттө уже эмесе отура баштайт аккумуляторлор. Ошентип караңгыда калып калбайбыз. А мен операцияны бүтүп элем, жүрөк токтоп турат. Клапанды алмаштырып жарымына жеткем. 2 клапан болчу, бирөөнү бүтүп, экинчисин. Ошондо биздин акыбал, ошондо мен абдан ошол эң биринчи татаал операция деп ошону айта алам. Анан татаал жанагы техникалык жагынан эмес, жанагы шарт ушундай акыбалда болду. Анан жанагы кол сотовый телефон ал кезде бар болчу, жакында эле болду анда. Ошо сотовый телефонунда бир жакшы жери, ошондо кыздарыбыз, мен операционныйга врачтарды урушчу элем да, сотовый телефонуңарды алып кирбегиле, алар сүйлөшө коет, иш болот да. Анан биякта биз операция кылып атсак, жакта 12 киши турат да биздечи, бригададан, силер жардам чалган болот го. Анан аяктан сүйлөшө коет, анан силер отвлекаться этпегиле, баардык көңүлүңөр больнойго бурулуш керек деп талап койчу элем да. Ошонго карабай, анча-мынча тартиби жоктору телефондорун алып кирип алган экен. Ошолордун телефону менен биз аман алып чыгып калдык да. Албетте, нар жактан чыгып алып келишти телефондорду. Телефондор менен анан ошол 36 мүнөт свет жок, жасалган операция. Эми такыр эстен чыкпайт. Ал көп журналисттер деле билишет. Орусиянын телеканалдарына чейин чыкса эле. Дүйнөгө таркап кетти да. Эми бул бир жагынан медицинанын начар акыбалын көрсөттү. Бизде генератор жок. Андан кийин ошол ызычуу болгондон кийин министерстводон текшерип, Кыргызстан боюнча текшерип экен. 543 453 ооруканада генератор жок экен. Эмне деп коет жанагы жаман нерсе окуя жакшылыкка да алып келди да. Башкалары ошо генераторду болуп калды. 5 миллион долларга ошол ал убакта сатып алды беле. Ошол кезде премьер-министринен акча таап берип. Ушул операция ошончо маселени чечиптир дагы. Өтө чоң маселе чечти да. Ошол окуя. Аны мен мындай болгон, биз стресс акыбалда калдык. Эми оорулук кандай болду? Жыйынтыгы жакшы эле болду, бирок эми болуп чыгат. Эртеси анан реанимациядан кызыбыз жакшы болду. Губернаторубуз келди, анда чаткалда жүргөн экен, жаңы ошондо губернатор болгон. Анан жакшы күлүп жайнап трубкасын алдык, жакшынакай болуп калган. Бир кызым чуркап келди анестезистке, опыт, аябай тажрыйбалуу анестезистке болчу, Айзада деген. Шеф, можно дейт. Эмне болду? Менде ошол жанагы мени ошол убакта мен тартып койдум эле видеого. Свет өчүп калганда. Качан тарттың? Кандай сен тартабадың? Элдин баары чалкабыздан кетип бараң. Жок, мен уже 20 мүнөт өтүп калган дейт. Ошо жанагы токтоп баштаганда тарттым эле. Свет өчкөндө биздин аппаратуранын полностью свет өчкөндө тартып койгон болчу. Жана көрсөм тартылып туруп 2 мүнөттөй ушундай. Анан ошону ойлонуп туруп, буну эмне кылсам? Ушундай зеним келди. Биз врачтар иштейбиз. Колдон келген нерсени жасайбыз. Анан бизге шарт түзүп бербеген өкмөт, кандай өкмөт деп анан, ой эмне болсо ошо болсун деп анан Андалым Машашевич президент болсо. Эми мен башымды жулуп алмак беле. Жок дегенде ушул проблеманы бир четинен көрсөтүп коюнчу. Интернетке бир журналист бала сурап калды да, ошол эме жөнүндө, ошол кичинекей кыз жөнүндө. Ал ошонун туугандары болчу. Анан ушундай болду десем, ой бекеде, медакадемияда окуучу ал. Журналист эмес болчу ошол. Блогер деп коебуз. Мага беришти деген ошол чыгарып бербейби? Аны атын унутуп калдым ошол жигит. Анан мен өзүм корректорго алып оңдоп туруп чыгардым анан кийин. Өзүм чыгардым да оңдоп. Анан дүң болуп кетти.
ошол окуя эсимде калды. Бирок мындай татаал операциялар өтө көп болот бизде. Жанагындай чоң тромбторду жарым килограмм жүрөктүн ичинде уюп калган кандарды алып чыгабыз. Анан 3-4 клапан толук алмаштырган учурлар болот. Анан бир эле жүрөктө бир канча оорусу болуп калышы. Клапан оорусу же болбосо жанагы ишемия оорусу, жүрөктүн ыргагынын бузулушу, ушунга окшогон оорулар, тубаса кемтик оорулар менен баардыгы чогуу кездешкен учурлар болуп калат. Жүрөктүн бир таза жери жок учурлар болуп калат да. Мындайча айтканда толук ошону жанагы өтө одоно угулушу мүмкүн, ремонт кылып чыгабыз да. Ремонт одоно угулат, но ошо түшүнүктүү болсун үчүн. Жүрөктү толук ремонт кылып чыккан учурлар болот. Эми азыр менде ошол бир эле татаал операция жасай элекмин. Татаал деп айтылат эми ал биз үчүн татаал. Орган жүрөктү алмаштыруу операция менен жасай элекмин. Калгандарын баардыгын жасадым да. Башка адамдыкын башкага которуппу? Ооба. Негизи ушундай практика башка жүрөк бар. Бизде жасай элек да ошол. Кыргызстанда болду деп азыр. Бизде ошол жасай элек ошол. Максат ошол эми биздики азыр. Сиз бир нече жыл мурда жанагы кардиохирургияны жанагы акылуу кылалы деген сунушту да айтып чыккансыз да. Сапат жакшырат, деңгээли көтөрүлөт дегенчи. Бирок бул маселе азыр чечиле элек да. Азыр оюңуз кандай ушул маселеге? Сен билгендей сурадың, мына Жалал Абадтан Бишкекке келген себеби дагы бир маселе. Мен жакын тууганым. Бүгүн мына жана экөөбүз сүйлөшүп атканда 4-чү больницада, жана академик Сабырбек Жумабеков иштеген больницада операцияга кирип кетти. Мен студент кезден бери деп айтсам туура эле болот. 30 жылдай өтүп кетти да. Ошондон бери бара эле келем ошол больницага. Ал эми мамлекеттик больница да. Мен ошол больницага дарбазасынан кирип баратып, ичине киргенде да эми коллегалар менен туура түшүнүш керек. Бул эми жамандагандык эмес. Менин сезимимде эмне болгонун айтып берейин. Шунчалык жаман болдум. Мен ошол тууганым, жакын адамым ошол жерде операция болот экен деп. Кире баштап баягы студент кездеги 35-40 жыл мурункудан да начар. Баягы биз кирген холл, жана биз прием кылчу жер, биз студент кезде ошол жерде иштегенбиз, практиканы. Ошол бойдон турат, потолоктор ошол бойдон, бардыгы ошол бойдон. Эми алды бетон ошол бойдон. Кирип чыккан баягы адамдар, үзүлбөгөн адамдар. Ушул мамлекеттик чоң больница, Кыргызстанда эң экстренный, буту сынган, башы көзү айрылган, авария болгонун бардыгы ошол жерге барат. Эми ошол жалгыз больницабызды оңдой албай. Бирок мен бир гана мындай ынандырып турган, байлап кармап турган нерсе, ошол жерде академик Жумабеков деген Артисбеков деген иштейт эле, шунга ишенип бардым да мен дагычы. Эмесе ал больницага мен бут басып барбайт элем. Кебетесин көрүп туруп ошол больницага баргым келбейт. Мен туура түшүнсүн ошол. Анан менин жанымдагылар айтып атат, ушуну айтып, жаман болдум десем, келбей эле койсом болмок экен бул больницага десем. Мен ошол эми академикти көрүп ошонго ишенип келдим. Биздин бактыбызга жараша ошондой академиктер бар экен да. Жаманбы жакшыбы мен аны билбейм, бирок ошондой академиктер бар экен. Ошондой адамдарга барып атабыз. Жана шартка карабай атабыз да, шартка карабай. Анан ошол жанында сурап атат да эме деп. Эмнеге ушундай зенин кейип атат? Жеңең сурап атат. Өзүң ушул жерде иштебедиңби деп, адам болмосун. Мен зеним кейигеним ошол шунча жылдан бери ушул көзгө басар бир больницабыз болсо, мен өзүбүздүн больницаны айтпай, ал жөнүндө айтып эле жүрдүм да, журналист, сен билесиң да. Эми ал эптеп оокат өзөктү да. Эми ушундай экстренный учурда келген ооруларга жардам берчү больницабызды оңдой албагандан кийин, анда биз кандай оңдой алабыз медицинаны? А менин мурда айтып жүргөн жанагы реформа кылыш керек медицинаны деген, жанагы акы төлөп дарыланыш керек дегендин мааниси ошондо. Акы төлөп эмес, толук эмес. Мамлекет өзүнүн жарандарына жана камкордук көрөм деген программа, государственной гарантии деген бар да. Мамлекет өзүнүн мойнуна алган адамдар бар да. Ошолорго толук мамлекет өзү каржылап бериш керек. А бирок алар ошол адамдардын, биздин элдин көп болсо бир 60%-ын түзөт да. Ашып барса 60%-ын түзөт. Мамлекет ошолорго да толук каржылап бере албай атат. Бул бир. Экинчиден ошол калган 40% адамдар азыр муну элестеткиле
Буну 10 жыл 15 жыл мурун айткан мен. Жеке менчик клиникалар ошондо да башталган. Мана жеке менчик клиникалар өнүгө берет. А бирок ошол 40% адамдар керек болсо ошол программа госгарантия кирген адамдар дагы жеке менчик клиникага барып атат да. Жанагындай шарты болсо. Анан кой мен бияка эле барайынчы, жакшынакай отуруп, жакшынакай чай ичип, жакшынакай сүйлөшүп врачтар менен деп, анан тигил жеке менчик клиникага барып атышат да. Ал жака бекер барбайт да. Значит, ошол 40% элдин колунда акчасы бар. Аларга ошондой биз мамлекет өзүбүз жеке менчикке бардырбай, өзүбүздө шарт түзүп берсек деген ойду айткан да. Ошолар бизге эле келип, ошол академик Жумабекович ошол адамдарга келип эле канча акчага болсо деле ошонго дарыланса болот да, чет мамлекетке барбастан. Анан ошол Жумабековге окшогон академиктерди издешип чет мамлекетке чыгып атышат да. Мен өзүм врач катары айттым. Эгер ооруп калсам, Кудай бетин арыгысын. Мен албетте ошол мындай билимдүү, тажрыйбалуу адамга баргым келет. Адамдын жашоосу бирөө, өмүрүн бирөө. Анан кантип эле сен, ой, мамлекет кайсыл жака айдаса ошол жака бара берем дебейсиң да. Жетекчилердин бардыгы ошентип атпайбы? А эмне үчүн карапайым элге келгенде биз антпайбыз? Карапайым элге дагы ошондой шарт түзүп бериш керек. Шарт түзүп бериштин биринчи эле, бир эле жалгыз жолу азырчы. Жанагы башка реформа, чет мамлекеттен тиги система, алардын кереги жок. Больницаны өзүнө мүмкүнчүлүк бериш керек. Мамлекетке иштеп бересиң, бирок өзүң дагы акча тапканга мүмкүнчүлүк беребиз. Колунда бар адамдарга келгенге шарт түзүп, ошол жерде жатканга жакшы докторлор иштейт. Азырынча бизде ошо мамлекеттик больницада жакшы докторлор иштейт. Ошолардын мүмкүнчүлүгүн колдонуш керек. А болбосо жеке менчик клиникалар өнүгүп атат. Ал жака каршылык жок, иштей берсин. Бирок мамлекеттик больницалар өнүгүш үчүн аларга акча тапканга өзлөрүнө мүмкүнчүлүк бериш керек. Ал эми мамлекеттик больницада биз мына иштеп атабыз. Мен айтат, сиз мен балдарым менен айтат. Сиз жеке менчик клиникаларга иштебейсизби? Жакшынакай чай ичип, кофе ичип, жакшынакай сүйлөшүп оорулар менен, жакшынакай кийинип, ошол жерде телевизор көрүп отуруп чарчасаңыз эс алып дейт. Ызы-чуу жок. А бул жерде жүрөсүз, тиги жалоба этет, тиги элдин баары эле туура түшүнө бербейт. Эмне үчүн бунун кымбат, бунун эмне үчүн акча аласың? Анан эмне үчүн тиги каза болуп калды, эмне үчүн мындай осложнение болуп деп түшүнбөгөндөн келип чыккан. Биз үчүн стресс, ошондой шарттар көп да. Ошондон качып ушул жака иштебейбиз дегенде. Бирок мен аяка бара албайм. Биздин медицина, мамлекеттик больницада иштеген жанагы тажрыйбалуу врачтардын көбү мен курактуу, менен да жаштары деле бар. Кете албайт, себеби алар ошол жака көнүп калганда, эми шартка көнүп каласың. Көпчүлүгү, эми бардыгы эмес, кээ бирлери кетип калып атат. Албетте кетет, акырындап алар да кетет. Себеби мына ошол эртең менен мен барып көргөн больницада иштеп жүрөт, мен курсташтарым чыгып кучакташып ошол жерден көрүштүм. Мен ойлодум да, булар учпай эле иштеп атат. Алар үчүн күндө кирип чыгып, ал көрүп көнүп калган да. Күндө кирип чыгып, мына бул жерди кандай экенин силер күндө көнүп калгансыңар да. Жаманбы жакшы силердин эмеңер да. А сырттан келген кишиге бул так көзгө сайгы көрүнөт экен да. Ошондуктан жеке менчик принцибин колдонуп, мамлекеттик медицинаны оңдош үчүн өкмөт жетекчилери ушунга көңүл буруш керек. Мен буну айтып эле келатам. Келген жаңы министрлердин бардыгы макул, байке ушундай деп коюшат, буга маани бербей атат да. Анан жанагы отчет кылмай, конференция өткөзмөй, проект жазмай, анан чай ичип, кофе ичип эле чет мамлекеттен келген акчалар жанагы коомдук уюмдар бар да, гуманитарный уюмдар бар, эл аралык уюмдар бар. Аларга акча беришип, могу проблемасын чечели, сахарын диабет чечели, спидти чечели, тигин буну деп акча беришет. Анан бирок ал акчасынын жарымын өзлөрү эле жеп алышат. Анан эмне кереги бар? Ал ачык эле нерсе да. Аны элдин баары эле түшүнүп бүттү да. Анан ошолорго шарт коюш керек да. Мейли жардам берсеңер бергиле. Бирок силер муну оңдоп бергиле, могу больницаны салып бергиле деп айтыш керек да. Ошондо анан больницаны жок дегенде бир чоң больница курулуп барат. Ошко ошондой бир чоң больница куруп койсун. Таласка, Нарынга 6 областыбыз барбы? 7 тиги Бишкек менен. Бишкекке эми жакында. Ошо ар бирине бирден чоң жакшынакай ошондой больница скорой помощи дегенди куруп берип койсо, жок дегенде элге ошол чоң жардам болот деп. Мен бүгүнкү күндүн ушул жанагы сезимге, акыл эске катуу таасир берген бүгүнкү күндүн окуясын айтып бердим. Сага келип ушул эме болуп калды өзүнчө, случайно ушундай болуп калды. Эми силерге келип мен ошо темада айтып берип атам да. Бир жагынан эртең менен ошондой акыбалда болсом, мына айтып алдым, мен жеңилдей түштүм. Жана жүрөк жөнүндө сүйлөшпөдүкпү? Башында моундай стрессте болуп келгем да. Ушул
ошол жанагы акыбалды көрүп алып эми операциясы буюрса жакшы болсо керек. Эми академик деген академик, ал киши жөндөн жөн академик болбойт. Жөн эле мен академик болом деп чыгып кол көтөрүп чыкса эле академик болуп калмак беле. Анан ошондой элден чыккан врачтарды биз баалашыбыз керек. Ал жаманбы, катуу сүйлөйбү, оройбу, колу жакшыбы, керек тиеби, миңдеген адамга жардам береби, ал кишини кой деп анакы чай іч. Анан көрө албастык кылып эле жок болбойт. Бир кичинекей негатив жагын көрүп алышат. Жаман көз караш экен, жаман сүйлөйт экен деп анда болбойт да. Адамды кылган иши менен баалаш керек. Ошондуктан аларга биз шарт түзүп беришибиз керек. Мүмкүнчүлүк беришибиз керек. Анан силер деле журналисттер жакшы шарт болсо, жакшы мындай маанайда иштесеңер, орусча творческий иштейсиңер да. Творческий иштеш үчүн кичине отуруп эс алышың керек, ойлонуш керек. Дайым эле ызчынын ичинде жүрсөң, сен ойлонго мүмкүнчүлүгүң жок да. Кайсыл актуальный бир проблеманы алып чыгыш үчүн көчөгө чыксаң, актуальный проблемалар толуп атат да. Ошону маани бериш үчүн силерге да бир шарт түзүп бериш керек. Мындай жеке менчик компаниялар болсо, алар өнүгөт албетте. Анда өзүңөрдүн тагдырыңар өзүңөрдүн колуңарда. Себеби жакшы темаларды алып чыксаңар, жакшы темаларды силер эл көрөт да. Мамлекеттик андай эмес. Мамлекеттик саясатты гана ошол айткан нерсени жасайсың, алардан рамкадан чыга албайсың. Ошо мамлекеттик больницалардагы ошол кебетесинде да кичине мүмкүнчүлүк бериш керек. Ошол мамлекеттик больницаларга мүмкүнчүлүк бериш керек. Ошондо жана кирип бараткан жолдогу ремонт кыла турган жерлерин ремонт кылганга акчасы чыгат. Кошумча дары-дармек сатып алганга акчасы чыгат, оборудование сатып алганга акчасы чыгат. Болбосо азыр оборудование сатып алыш үчүн бизде атайын статья менен акча бөлүнбөйт медицинага. Мен ким ошол менен дискуссия кылам десе, ошол менен сүйлөшүп айтып берейин. Себеби алар мындай ичинен билбейт да. Мен өзүң билесиң, Бишкекте 10 жыл иштедим. Жалал-Абадта 10 жылга жакындап калды иштеп атам. Ошол практикалык медицинанын чордонунда иштейм мен. Ал жерде кандай жакшы нерселер бар, кайсыл жери жаман, кандай кемчиликтер бар, врачтар эмне жөнүндө ойлонуп атат, оорулар эмне жөнүндө ойлонушат, алардын көз карашы кандай. Мен ошолор менен түздөн түз байланышкан адам катары бул проблеманы. Анан мен жетекчимин, ошондуктан ошо жетекчинин көз карашы менен карап туруп, анан айтам да, ушундай проблеманы чечиш үчүн могу медицинада реформа кылыш керек деп айтып жүрөм. Эми жетекчилер карап көрүп ошол уккан болсо, бул киши эмнени айтып атат деп мүмкүн көңүл буруп коерду. Мына өзүмө жеке мага мындай көп деле пайда алып келбейт деп ойлойм да. Мүмкүн Абдыраманов айтканын жасап коелу деши мүмкүн, бирок миңдеген, миллиондогон кыргыз жарандарына бул чоң жардам берет. Ким ден соолугу менен медицинага кайрылган болсо, алар ошол реформа, мен айткан реформа ишке кирсе, анда баардык ошону өзүнүн жон териси менен сезет да, жакшы жагын сезет. Медицинабыз дүрүлдөп, дүркүрөп өсүп алдыга жагат. Бул дүйнөдө 1-2-3 мамлекет бар ушундай, дүркүрөп өсүп кеткен. Алай жанагы сиз өзүңүз системанын адамсыз да, ал жакта жетекчисиз. Бирок ошо өзүңүздүн тиешелүү тармакка байланыштуу сындарды айтып коюп атпайсызбы? Ачык айтып атасыз да. Көп жылдан бери айтып атасыз. Анан ошол сөздөрдү кайра өзүңүзгө мындай зап болгон учурлар болгон жокпу? Зап болгон учурлар жөн отур, сүйлөө, мындай сөздөрдү эмнеге айтасың деген болобу? Болгон. Башында жанагы министрлердин мен 4 министр мен өзүм курсташтарым болду. Ошолар эми курсташ катары айтышкан, эмне эле ушинтип айта бересиз. Башкалар деле айтышкан, улуулар болгон. Мен 9 министрди менен иштедим да. Анан эми түз жетекчилердин ичинен болгон жанагы Эльвира Сариева деген вице-премьер, мен сизди жумуштан алам деп интернеттен чыгарбадыбы. Жанагы тиги свет жок операция кылып койгон, чыгарып койгон үчүн. Эмне үчүн аны чыгарасыз? Элге шерменде кылдыңыз деп. Мен бирок айткам, бул шерменде эмес, бул болгон окуя, болгон нерсе. Эмне жашырасыңар буну? Өлүмдү орunu жашырсаң өлүм ашкере кылат дегендей да. Анан мен интернеттен бул кишини жоопко тартыш керек деп ошол эң мындай мен үчүн өтө жагымсыз болду, бирок мен ага мындай көп маани берген жокмун. Ал негизи жакшы иштеген, өзүм жакшы көз караштагы вице-премьер эле. Татынакай сүйлөгөн сөзү ордунда, жакшы
оюм түзөлөт, анан ошол Элвиранын айткандан кийин аябай жаман болдум. Мен ушундай жакшы мамиледе жүрсөм, жакшы ойдо жүрсөм, сиз жөнүндө вице-премьер жолсам бир проблемаларды айтайын деп жүргөм да. Ал киши вице-премьер болгон. А бирок Балпетованын ошол киши ошентип айтканда, ай сиз деле эч нерсени түшүнбөйт экенсиз. Биринчи сураш керек да, эмне үчүн ошондой болуп атат? Биринчи жетекчилерден сураш керек да, ылыйкы жетекчилерден. Эмне үчүн ушинтип атасыңар силер? Эмне эле мындай тормоз болуп атат десе, айтып берет да коркуп. Анан жок, өзүлөрүнүн айткан турбасынан жетекчилер, көпчүлүк 90% жетекчилер жана өзүң айткандай проблемаларды айтпайт. Жок, жакшы дейт да. А мен жүрөк хирургумун. Мен күндө өлүмдү көрөм. Анан жана корко турган мен эмнеден корком? Өлүмдө Кудай башыңа жазган болсо, кайсы убакта алып кетет, аны эме албайт. Аны коркуштун деле кереги жок. Кете турган убакта кетесиң. Анан адамдардын эмесинен коркосуң. Биз медицинанын проблемасын ар бир жетекчи ошондой болуш керек. Жогору жакка чейин ушу жетекчилер өзүнүн проблемасын, кемчилдиктерин айтып, анан ошону жоюш керек да. Анан айтпай жакшынакай, мына Кыргызстандын бир жаман проблемасы, ошол көп деңгээлдеги, ошо орто жогорку деңгээлдеги жетекчилер көбү ошол жумушунда отуруш үчүн, креслосунда отуруш үчүн андан жогорку жетекчинин көңүлүн оорутпайт да. Көңүлүн оорутпайт. Жакшы сүйлөп отуруп, ошентип анан кийин жогору жактагы жетекчилерге да баарды жакшы экен деп анан ишенесиң да. Мына сен менден жогору турган жетекчи болсоң, жок, эниче баарды жакшы болду десем, мага кантип ишенбейсиң? Анан ошентип коюп, анан кийин мамлекетти өнүктүрө албай атабыз. Ошону атак бизде канча илимий, тажрыйбалуу потенциал бизде Кыргызстанда, кыргыздарда көп. Эң негизгиси кыргыздын духу бар. Ар бир тармакта иштеген жигиттерде, кыздарда кыргыздын духу бар. Ал өчө элек дагы делечи. Ошон үчүн мен жана тарыхка анча кызыгып жүрбөйм. Кыргыздын духу бар үчүн 3000-4000 жылдан бери кыргыздар кыргыз бойдон келе атат. Дүйнөдөгү элдердин ичинен бирине экин гана этнос калды. Илгери 4000 жыл мурун кыргыз деп аталган, азыр да кыргыз деп аталат. Кыргыз бойдон калды. Духубузду түшүрбөй. Ошо духубуз бар. Ошону колдонуш керек. СССР кезде мисал кылышат да, көп эле. Ошол учурда кыргыз интеллигенциясы аябай өскөн, кыргыз медицинасы дагы өскөн деп мисал кылышат да. Анан сиз эми ал доордагы, азыркы доордо көргөн адамсыз да. Ошол темпти караганда азыр медицина жана кардиохирургия, кыргыз медицинасы ошондон бери өсүп кетип же токтоп калдыбы? Мындай. Эмне үчүн ошол Союз учурунда өнүккөн дейт, азыр андай айтышпайт да? Мына мен мында орусча айтканда образ жасап берейин. 2 шартта төрөлгөн 2 баланы алайын. 5 жашар бала. Ошо 5 жыл бир шартта, бирөө 5 жыл бир шартта жашады да. Совет доорунда система болгон. Система деген мындай, ар бир нерсе пландуу өнүккөн да. Мына бүгүн илимдин моундай жетишкендиги бар. Эртең биз мындай болот. Эртең космоско учабыз деп пландаштырып, жылдык, айлык, кварталдык ошондо пландаштырып, резерв кадров тиги буларды айтпай эле койгон. Бир ал жерде мындай артык баш иш жасалган эмес да эч убактачы. Ошо бардык план боюнча алдыга көздөгөн план түзүлгөн да. А бизде андай план жок да азыр. Мына кайсы министрликке барсаңыз, эртең 1 жылдан кийин эмне болосуңар, 5 жылдан кийин эмне киргизесиңер десең айта албайт. Айта албайт, мына айта албайт. Сурагыла силер, өзүңөр чакыргыла. Министрибизди чакыргыла же болбосо тиги башка сельхоз министерствону чакыргыла, илим боюнча министр чакыр. Айта албайт. А Совет доорунда 5 жылдык план болгон. Билесиңер? Пятилетний план кам болсо. Бизде 40 жылдык, 30 жылдык пландар жүрбөйбү? Мына эми ал жөнөкөй эле кагазда калып атат да. Анын экономикалык жанагы обоснованиясы болуш керек, негизи болуш керек да. А бизде Совет доорунда жана быйылкы жылдын бюджетинде мынча акча түштү, эмдиги жылы мынча түшөт, өсүп болот. Ана ошонго жараша биз моуну пландаштырдык. Моуну сатып алабыз, могу жерге ГЭС курабыз деп план менен кеткен. Плановый экономика болгондо баардык экономика байланышкан. А ошол бала, ошондой шартта өсүп аткан бала күндө садикке барат, күндө тигил тамагын жейт, 3 маал тамагын жейт, лагерге барат, илгеркидей да. Ал баланын ден соолугу спортко барат, секцияга барат, бокска барат. Мага ошо менин бар жылым илгеричи. Олар здоровый болуп чоңоет. Духовно и телесно. Ал эми бүгүнкү бала эми айтып коеюн, бүгүнкү деп коеюн, мейли образно. Ал эртең атасынын акчасы болсо садикке барат, болбосо үйдө турат, бабушкасы болсо бабушкасы карайт, болбосо аялы карайт үйдө. Жеген тамагы кандай? Жанагы үйдөгү тамак жейт. Эми үйдө бир жолу тамак берип коюшу менен 2 жолу тамак берет. А бирок садикте
мектептерде мурдагыдай жанагындай регулярный система менен адам бала өнүгүш керек эле да. Анан кандай болот? Өсүү болот. Өсүү болобу деген суроодон келип чыгат. Тиги бала да өсөт. ити болобу, рахит болобу, эптеп тиги деле өсөт. Бул деле болуп калышы мүмкүн, бул деле өсөт. Экөөндө тең өсүү болот. Бирок деңгээлин алып көрсөң, асман менен жердей болот да. А тиги тарбия алган, воспитанный, а тиги балаң караңгы. Бир нерсе десең, эми жокчулуктун айынан жанагы Кудайга биз сыйынып калабыз дейшен. Караңгылыктын айынан Кудайга гана жалдырап калабыз да, Кудай ай берсе экен деп эле калабыз да. Анан ошол баланын психологиясы ошо Кудай деле карап калат да. А бул Кудай чындыгында мен Кудайга ишенген адам. Кудай бергенде мени берген да, балам, сени адам кылып жараттым. Сен өзүң акыл эсиңмен иштеп таптың. Жаман иш кылба, жаман жолго барма, бирок өзүң иштегин. Жалдырап отура бербей деп. Кудайды отура берген адамды да Кудай жакшы көрбөйт. Ал жалкоо да, жалкоо. Анан ошол балдар турмуштун айынан ошондой жанагындай эми орусча айтканда зависимый болуп калып атат да. Шарттан зависимый болуп калат. А тиги балада плановый өтө. Эртең мен вузга тапшырам. Вузду бүткөндөн кийин тияктоо инженер болуп иштейм. Анан үйлөнөм деген пландар менен кетет да. Ал да уже заложенный. 18 жылга чейин. Же болбосо армияга барам, болбосо армиядан келип окуйм деп. Азыркыларда план жок, система жок. Ошол бала биздин башка экинчи образдагы бала. Эмне кылышын билбейт. Анан бирок өсүү барбы деп атасың. Өсүү ал деле өсөт. Медицина дүйнөдө болуп атат да, өсүп атат да. Соседтин балдары ойногон машинаны көрүп ойнойсуң да. Машина ушундай экен деп, сотовый телефон мындай экен деп. Тиги баары бир колунда жок бала деле ошону көрөт да. Бул сотовый телефон деп билет да. Аны өсүү деп айтышың керек жок. А биздин медицина деле ошондой. Дүйнөдө болуп аткан кандай сон нерселерди мына частный медицинада болуп атат. Өсүп болуп атат. Болгондо да дүркүрөп өсүп кетти. Бизде кардиологияда азыр бизде ушундай акыбал келип калдык. Мына бул өзүнчө бир чоң тема. Кардиологияда частный центрлер ачылып кетти. Анан биз азыр Минздрав аркылуу мен главный специалистмин ушундай кардиохирургия боюнча. Министерстводо ошол башкы кардиохирург. Азыр ойлонуп калдык. Биз эми буну мындай иреттешибиз керек болуп калды. Чаржайт болбосун деп азыр министр менен ушу келишип ушул эме болуп атат, команда берди. Ошону биз иретке келтирип, бир шартка көзөмөл коюп, анан мындай системалык түрдө өнүгөлү деп ушундай болуп азыр. Азыр медицина, частный медицина аябай катуу өнүктү. Бирок мамлекеттик медицина өнүгө албай атат. Жана болгон бюджеттик бөлүнгөн акча медицинанын өнүгүшүнө шарт түзө албай атат да, жетишпей атат. Эми жетекчилер деле албетте мен ошол эле ошол жакшы болсун деп атат. Бирок акча каражаты ченемдүү болуп калып атат да. Биз медицинага көп бөлүнбөй. Жана 4-чү больница жөнүндө айттым го өзүңүзгө. Акча болсо ким эле ошо бербесин. Мүмкүн чындап эле өкмөттө такыр акча жок болуп атат. Ошондуктан өкмөттөн акча сурабастан, жалдырабастан жана биз өзүбүз иштеп табайлы деген механизм ошондон кирди да. 20 жыл, 10 жыл, 30 жылдан бери эле өкмөт бизге медицинага жакшы акча бере албай атса, значит бир проблема бар да. Акча таба албай атышаттыр да алар деле. Мен ошондой эле ойлогон, анда биз өзүбүз таппайлыбы, өзүбүз өнүкпөйлүбү, кичине ошого мүмкүнчүлүк бербейсиңерби деген ниетте ошол жана реформанын механизмин киргизген. 10 жылдан ашып кетти. Азырынча ошол пока ошол ишке ашпай атат. Өнүгүү болуп атат. Албетте өнүгүү болуп атат. Өнүгүү бар. Бирок биз каалагандай системалык түрдө, баягы илгерки совет орундагыдай системалык түрдө өнүгүү жок. Кээ бир тармактарда такыр өнүгүү жок болуп калат да. А медицина жалпы тегиз өнүгүш керек. Бири-бирине байланыштуу нерсе. Ошондуктан азырда кеч эмес. Азырда жетекчилер көңүл бурса, оңдоп кеткенге бизде толук мүмкүнчүлүк бар. Негизи Кыргызстанда кардиохирургия бүгүн кандай нукта, анан келечекти кандай көрөсүз ушул тармакта? Бизде Иса Конович Акынбаев ошо биринчи жүрөк операция жасап, Кыргызстанды дүңгүрөткөн да. Борбордук Азияда биринчилерден болуп биздин Кыргызстанда операция болгон да. Бул ошол эстафетаны биз Кыргызстандын кардиохирургдар дагы деле эстафетаны бербей чуркап алды деп атабыз. Бирок биз чарчап калдык. Мана жыгылабыз азырчы. Жыгылабыз, анан турбай калышыбыз мүмкүн. Эстафетабыз да кетет анан чачырап жак. Азыр жана мен айткан медицинаны, жалпы медицина жөнүндө реформа жөнүндө айтпадымбы? Ошол кардиохирургияда түздөн түз тиешеси бар да.
ошол кардиолог хирургиядагы акыбалды карап туруп мен медицинаны көрүп атам менчи. Ошол жалпы медицина акыбалын. Ошону оңдобосок, анда жеке менчиктер өнүгүшү мүмкүн, бирок мамлекеттик кардиолог хирургия кызматы чарчады, жыгылат азыр. Бул бир. Экинчиден түштүк регионунда. Мен бул жерде Кыргызстанда биринчи жүрөк хирургия институтун уюштуруп, ошону түптөп уюштурганда ошол биздин агайыбыз Сейткан Жошобаевич деген аксакалыбыз болгон. Ал Казакстанда өзүнчө алдагы частный медицина менен иштеп атат. Таланттуу киши, ученый. Анан уюштуруп мен Кыргызстанда түптөп 10 жыл, 7 жыл ушул жерде иштеп, азыр иштеп атат ал жүрөк хирургия илимий борбору. Анан кийин түштүктө дагы бизге муктаждык чоң да, 60% эл ушул жакта жашайт. Анан Жалал Абадтагы аймактык жүрөк хирургия илимий борборун уюштуруп, ана 10 жылдын жүзү болду. Ана ашып калды 10 жылдан дагы. Иштеп атам. Суроо келечеги кандай деп атпайсыз? Келечеги жакшы эле. Себеби бизде Ошто азыр жеке менчик кардиологиялык борборлор ачылды да. Ошону колдон келишинче мен жардам бердим көбүнө. Эми жок дегенде мамлекеттен жалдырап сурап атсак, анан бербесе, таба албаса, анан отура бербейли деп башка бир альтернативалык жолу ошо жеке менчик клиникаларды өнүктүрүүгө жардам бердик. Мына өзүңөр билесиңер, Талант Батыралиев деген биздин ошол жетекчибиз, инибиз бар, бурдагы министр 4 жыл жакшы иштеп берди. Ошол кездерде дүркүрөп кардиология өнүгүп кетти да Кыргызстанда. Түшүнгөн министр болсо ошол тармактар өнүгүп кетет да. Анан ошол Ошто 3-4 борбор бар. Жалал Абадта да азыр 2 жеке менчик борбор ачылып калды. Эмесе 1 миллион 300 миң калкы бар. Ошто бир 2 миллионго жакын калкы бар шаардын өзүндө, областында бириктиргенде. Анан ошол борборлор азыр иштеп кетти. Эми артка кайтпайт алар, алдыга кетет. Биз ошолор жана башында айткан орто жөнүндө тиги эмаларды көйдү, эмаларды мындай иштөө эрежелерин бири-бири менен кичине шекелештирип, анан кийин контролго алып, министерство контролдоп, анан алдыга өнүккөнгө жол ачып берели деп. Ал перспективасында түштүк аймакта жүрөк хирургия, кардиология тармагы көрүсө дүркүрөөлөнүгөт. Бирок баягы мен айтып аткан ошол мамлекеттик больницаларда, областтык, ошо областтык больницасында кардиологиянын, кардиохирургиянын акыбалы начар, оборудованиясы жок, хирургдар жок, чет мамлекеттен келип операция кылып атышат. Кече мен уктум, бир өзүбүздүн кыргыз жигит, бирок Россияда иштейт, келип операция кылып атат. Ал оокат эмес, андай оокат болбойт. Качанга чейин сырттан биз хирургдарды чакырабыз. Качанга чейин биз ошолорго жалдырап, да 1-2 жолу татаал операция жасап көрсөтүп кетсе болот. Бирок калгандарын өзүнүн жигиттери жасаш керек да, ошону үйрөтүшүбүз керек. Бизде түштүк аймактык жүрөк хирургия борборунда Жалал Абадта жылына 10-дон 12ден жаш кадрлар даярдап атам. Мен ошо 10 жылдын ичинде 100гө жакын кадр даярдадым. Ошолор бизде иштегендер бар, ал өз алдынча операция кылып атат деп атпайм. Ошол жигиттер ошо биздин өзүбүздөн эле тарбияланган. Ошолорду биз колдонсок, ошолорго мүмкүнчүлүк берсек, ошол Оштогу, Бишкектеги жана башка жерлердеги кардиохирургия борборлорунда иштегенге биздин өзүбүздүн кадрлар чечилген да. Мына мен ошонго өзүм түрткү болдум. Ана экинчи жүрөк хирургия борборун Жалал Абадта уюштурдум. 10 жыл болду, ал 10 жылдан ашты иштегениме. Жалпысынан 120 жылдан бери 2 борбор уюштурдум Кыргызстанда. Мен буну бардыгын көз алдымдан өттү. Кардиохирургия, Кыргызстандын кардиохирургиясы артка кетпейт, алдыга кетет. Бирок мамлекеттик кардиохирургия кичине мындай токтоп атат, кичине каражатка байланыштуу. Жеке менчик клиникалар азыр өнүгүп атат. Келечекте биз ошол, мен жана айтып атпаймынбы, менин максатым эми жашы бир топко барып калганы менен азыр ошол биз негизги максат кыргызстандык кардиохирургдар ошо жүрөккө трансплантация жасасак, анан ары жылсак деген оюбуз бар да, жалпы ошол кардиохирургдардын ою ошондой, менин жеке оюм да ошондой. Биз ага буюрса, ошо жетекчилер колдоо көрсөтүүдө турса, биз медицинаны артка кетирбейбиз, алдыга кетиребиз. Ошо түштүктө дагы, Жалал Абадта дагы, Бишкекте дагы колдон келишинче аракет кылып атабыз. Буюрса жакшы болот деп ойлойм. Рахмат агай, убакыт бөлүп келгениңизге, ишиңизге ийгилик, ден соолук каалайбыз. Урматтуу көрүүчүлөр, биздин студиябызда түштүк аймактык жүрөк кан тамыры хирургия илимий борборунун жетекчиси, кардиохирург Калдарбек Абдыраманов мырза конокто болду. Амандашканча.